Түркияда Netflix, Disney Plus тасмаларында катышкан кыргызстандык актриса жана каскадер Изабелла. Изабелла Музурбаева Талас облусунда төрөлгөн. Кыргыз Түрк Манас университетинин көркөм өнөр факультетине тапшырып, алмашуу программасы аркылуу Түркиянын Ак Деңиз университетинде билим алган. Чыңгыз Айтматов атындагы Орус драма театрында 2 жыл бою адабият бөлүмүнүн башчысы жана актриса катары иштеген. Бул убакыт аралыгында театр сахнасында бир катар ролдорду жаратып, каскадерлук өнөрдү да өздөштүргөн. Кыргызстанда театр жана кино долбоорлору чектелүү болгондуктан, ошондой эле келбети кыргыз тасмаларына төп келбегендиктен, Изабелла түрк кино индустриясында өзүн сынап көрүү үчүн Стамбулга кетет. Алгач кастинг аркылуу Netflix сериалында дублер катары тандалып алынган. Кийинчерээк түрк тилинде эркин сүйлөгөн кыргызстандык актрисаны түркиялык сериалдарга чакыра башташат. Изабелла Disney Plus студиясынын тасмасында белгилүү актерлор менен бир катар роль аткарууга жетишет. Учурда кыргызстандык актриса түркиялык кино индустриясында карьерасын улантуу менен бирге Стамбул университетинин магистратурасында билим алууда. Анын келечекте Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларын түркиялык сахнага алып чыксам деген пландары бар. Изабелла Музурбаева менен толук маекти Лимон Медиа порталынан окуй аласыздар.